Бул сигналда BBC Лондон, BBC'nin Кыргыз кызматынын толкуну. This is the BBC in London identifying the line for the BBC Кыргыз service. Бул сигналда BBC Лондон, BBC'nin Кыргыз кызматынын толкуну. This is the BBC in London identifying the line for the BBC Кыргыз service. Бул сигналда BBC Лондон, BBC'nin Кыргыз кызматынын толкуну. Овода Лондон BBC саламатсыздарбы? 2018 жылды жыйынтыктаган баяндамалар менен тааныштырып Эрмек Максутова. Дүйнө боюнча аба ырайындагы кубулуштар барган сайын жаңылыктарга көбүрөөк чыга баштады. Быйыл жайында демейде салкын жерлерде мурда болуп көрбөгөндөй ысык болду. Жамгыр көп жааган өлкөлөрдө кургак болуп, токойлор өрттөндү. Бул кубулуштар глобалдык климаттын өзгөрүүсүнөн улам болуп жатабы? Британияда ысык аба ырайы узакка созулган жай 1976 жылы катталган эле. Абба тобу хит параттан түшпөй жаткан ал күндөрү ысыкка көнбөгөн британдыктар айласын таппай калган. Өлкөдө кургакчылык болуп, миңдеген үйлөрдү суу менен камсыздоо үзгүлтүккө учураган. Эл көчөдө орнотулган түтүктөн суу ташып ичип калган. Бул ошол учурдагы аба ырайын чагылдырган карта. Кызыл болуп турган жерлер Америка, Европа жана Орусиядагы аба температурасы адаттан жогору экенин көрсөтүп турган. Ал эми бул быйылкы температуранын картасы. Бүтүндөй түндүк жарым шаарда жай мезгили ушундай болду. Окумуштуулар муну климаттын өзгөрүүсү менен байланышы бар болду бекен деп изилдеп келишкен. Алар жооп тапты окшойт. Absolutely yes. Албетте, ооба. Мындан 15 жыл мурун байланыш болушу мүмкүн дегенибиз менен белгилүү бир кубулуш ошондон улам болду дей албас элек. Азыр болсо аба ырайындагы айрым кескин кубулуштар климаттын өзгөрүшүнө байланышы бар экени ачык болуп калды. Бул графиктен Британияда 1900 жылдан тартып июнь айындагы түшкү орточо температура кандай өзгөрүп келгенин көрүүгө болот. Компьютердик моделге ылайык аба температурасынын өсүү багыты дагы улана бермекчи. Соңку жылдары Калифорнияда жана түштүк Австралияда токойлор өрттөнүп келди. Быйылкы жай бул жакта соңку 100 жылдагы эң ысык мезгил болду. Оксфорд университетиндеги илимпоздор климаттын жылуулануусу Европага кандай таасир эткенин изилдөөдө. Биз өзгөчө жер ортолук деңиз аймагында аптаптар күчөгөнүн байкадык. Европада анчалык болбосо да баары бир ысык учурлар көбөйдү. Мисалы, өткөн жылы июндагы ысыкты иликтеп, Бельгия менен Голландияда ал 4 эсеге күчтүү болгонун аныктадык. Ошентип жамгырлуу Британияда 76 жылдын ысыгы эстен кеткис бир жагымдуу жай болгон эле. Бирок эми ал көп күттүрбөй келип турган аптапка айланат окшойт. Кыргызстанда климаттын өзгөрүүсү тууралуу көбүнчө адистер гана сөз кылып, көп учурда мөңгүлөрдүн ээришин белгилешет. Өлкөдө ар кандай көлөмдөгү миңдеген мөңгүлөр бар, бирок алардын тездик менен ээрип жатышы эми гана кыргыз коомчулугун кабатыр кыла баштады. BBC кабарчылары Айбек Абдылдаев менен Руфат Эргешевтин иликтөөсү. Кыргызстанда коомчулук социалдык экономикалык көйгөйлөр менен алып урушуп жүрүп, климаттык өзгөрүүлөргө чоң деле маани бербейт. Бирок акыркы жылдары изилдөөчүлөр мөңгүлөрдүн абалына байланыштуу кооптуу коңгуроо кага баштаганы глобалдык жылуулуктун эпкинин сездирүүдө. Биз Ысык Көлдүн түштүк тарабындагы Кызыл Суу айылында жайгашкан Улуттук Илимдер Академиясынын Тянь-Шан бийик тоолу илимий борборуна мына ушул суроого жооп издеп келдик. Борбордогу илимий топтун кезектеги сапарын күтүп жүрүп, изилдөөчүлөр Карабаткак деп аталган мөңгүгө байкоо салганы жөнөп жатканда,
Биз дагы топко кошулдук. Биз сапар алган мөңгүгө өткөн кылымдын 47-жылдарынан тарта эле такай байкоо жүргүзүлүп келген. Кызматкерлер жетекчиликтин көрсөтмөлөрүн алгандан кийин Чоң Кызыл суу капчыгайындагы станциясын көздөй бет алдык. Биз азыр Ысык Көл өрөөнүнүн Чоң Кызыл суу капчыгайында турабыз. Биз турган жерибиздин бийиктиги 2555 метр деңиз деңгээлинен. Карабаткак мөңгүсү Тескей Алатоонун түндүгүндө жайгашып, деңиз деңгээлинен 4800 метр бийиктикте. Биз болсо аттанганда эле мөңгүнүн этек жагына 3300 метр бийиктикке жеткенибизди эле чоң олжоо болмок деп болжоп турдук. Биз азыр ушул көп жылдардан бери Ысык Көлдүн Карабаткак деген мөңгүсүндө илимий изилдөөлөрдү жүргүзгөн топ менен кезектеги илимий экспедицияга баратабыз. Бул Карабаткак мөңгүсү негизи Ысык Көл өрөөнүндөгү чоң мөңгүлөрдүн бири, бирок абдан бат эрип аткан мөңгү катары дагы укмуштуулар көрсөтүп атышат. Капчыгайдагы гүрүлдөп кирип турган бул суу дал ошол мөңгүдөн түшкөн суулар. Карабаткак мөңгүсүнүн бизге көрүнүп турган жерин илимпоздор мөңгүнүн тили деп аташат экен. Мөңгүнүн тездик менен эрип жатканын бул соңку жылдары пайда болгон көл көрсөтүп тургандай. 200 000 метр кубту түзгөн көл чоң эле аянтты ээлеп турган экен. Азыр бул көлдүн үстүндө дагы өзүнчө көлмө топтолуп жатканына күбө болдук. 60-жылдан тартып бүгүнкү күнгө чейин 500 метрге чейин азайып кеткен, артка чегинип кеткен. Ошондон улам биз средний мындай эсептеп чыкканбыз. Демек 8-9 метрге бул жыл сайын азаят экен да. Ошондой эле мына көрүп аткан, биз көрүп аткан көл бул акыркы 4-5 жылда пайда болгон көл. Төмөн жакта биз дагы чоң көлүн көрбөдүк. Эми бул жерге дагы мына көл пайда болду. Мөңгүн жогору жактан дагы эрип атат да. Ошол жактан эрип, ошол жактан суу болуп агып келип отуруп, могунтип мөңгүнүн үстүн жырып, жарака пайда болуп, ошо жарака менен агып келип атат да. Биз жол жүрүп келатканда аралап өткөн Токойдогу Тянь-Шан карагайы, деңиз деңгээлинен 3000 метрден бийик жерде өспөйт деген илимий тыянактар бар. Бирок мөңгү эрип кеткен жердеги Тянь-Шан карагайынын көчөтүн көргөн изилдөөчүлөр климаттык өзгөрүүлөрдүн аймакка канчалык таасирин тийгизип жатканына бир мисал катары көрсөтүштү. 30 жыл мурда биз турган жерде мөңгү турган. Мөңгүлөрдүн артка чегинип азайып бараткандан кийин анын ордуна боондай элдер пайда боло баштады. Бизди коштоп жүргөн илимий кызматкерлер бир апта мурун келип атайын жабдыктарын коюп кетишкен. Мөңгүдөгү өзгөрүүлөрдү дыкат кагазга түшүрүп алышууда. Бул абляционный река деп коебуз да. Канчалык деңгээлде мууз эрип атат, ошону ушул рейкалардын жардамы менен ченеп турабыз. Бир жума өткөндөн кийин ченегендегиси 32 сантиметрге эрипти. 1947-жылы Карабаткак мөңгүсүнүн жалпы аянты 3.2 километр квадрат болсо, 2016-жылдагы маалымат боюнча 2.5 километр квадратка азайган. Мөңгү 450 метр өйдө жылып кеткен экен. Жыл сайын жааган кардын көлөмү менен ээригенинде чоң айырма бар. Демек акырындап аянты кыскара берет деп айтса болот. Бүтүндөй дүйнө өндүрүштөн чыккан зыяндуу газдарды азайтып, климаттын өзгөрүшүнө таасирин тийгизген кесепеттерди жоюуга каршы чараларды издеп түйшөлүүдө. Ал эми Кыргызстандагы бул чакан илимий борбор аз айлык көп түйшүгүнө кайыл болуп, дүйнөлүк чакырыктарга үн кошуп жаткандай. Климаттын өзгөрүүсүн оздуктоо жолдорунун бири бул экологияга зыян келтирбеген күн панелдерин колдонуу. Кыргызстанда бара-бара жашыл экономикага умтула баштайбы. Экологиялык таза технология өлкөнүн келечеги экенин өкмөт белгилеп келет. Кыргызстандын бул багыттагы эң алгачкы ийгиликтүү долбоору жөнүндө айтып берели. Эмки баяндамабыз күн энергиясын чогуткан панель жасаган ишкана тууралуу. Күндүн энергиясын алуучу панелдерди жасай турган заводтун реалдуу иштей баштаганына 1,5 жылдан ашып калды. Бул убакыт аралыгында ишкана Германия, Казакстан, Орусия сыяктуу мамлекеттерге 4000 күн батареясын экспорттоду. Германиялык инвестор менен биргеликте уюшулду. Бул Кыргызстанда гана эмес, Орто Азиядагы эң бир анан жалгыз күн энергиясын иштеп чыгуучу панелдерди жасай турган ишкана. Бүгүнкү күндө 10 миллиондук товар жөнөтүлдү. Эң жаңы технология менен жасалган. Азыркы убакта Германиядан технологтор келип, биздин жарандарды окутуп, ошолор азыр ишти алып барып атат.
Ишкананын жылына 120 000 панелди даярдап экспорттоого кубаты жетет. Завод панелдердин дээрлик 90% чет мамлекетке сатат. Азыр Европа мамлекеттеринде альтернативдүү энергиянын түрлөрү алдан закон менен киргизилип, ошол популярдуу болуп атат. Ошол себептен ошол жака экспортко кетип атат бул товар. И биздин дагы талап өндүрүлүп чыккан продукция экспортко чыгып, валюталык запастар көбөйсүн деген талап менен иштеп атат булар. Кыргызстанды 2020-2040 жылдары туруктуу өнүктүрүү боюнча улуттук стратегияда жашыл экономика дагы камтылган. Бирок анда жашыл экономиканы өнүктүрүү үчүн талаптар толук каралган эмес. Адистердин айтымында бул багытта ишти жакшыртуу үчүн атайын стратегиялык документ кабыл алынышы керек. Сиз көрүп жаткан BBC. Эми жыл ичиндеги башка урунтуу кабарларга кайрылалы. Саясий кеңештерди берип келген Кембридж аналитика компаниясы май айында жабылган. Ал 2016 жылы АКШ-дагы президенттик шайлоо жана Британиядагы Brexit референдуму алдында Facebook'тун миллиондогон колдонуучуларынын жеке маалыматын үгүт иштерине колдонгону үчүн айыпталган. Бул чыр боюнча Британиянын маалыматты коргоо органы Facebook'ту 645 000 АКШ долларына айыпка жыккан. Июль айында окумуштуулар Марс планетасында суу табылганын билдирген. Планетанын түштүк уюлундагы узундугу 20 км болгон аянт көл болушу ыктымал. Бул аянтты окумуштуулар Европанын космос агенттигинин Марсис аттуу радар жабдыгынын жардамы менен тапкан. Радар болсо орбитаны айланып турган Марс экспресс аппаратынын бортунда орнотулган. Дүйнөдөгү эң алгачкы суутек менен жүрүүчү поезд. Ал үстүбүздөгү жылы сентябрь айында Германияда колдонууга берилди. Анын кыймылдаткычы суутек менен кычкылтектин кошулмасынан пайда болгон электр энергиясы менен жүрөт. Кадимки поезддерге караганда кымбат болгону менен бул жашыл технология бара-бара дүйнөгө кеңири жайылат деген үмүт бар. Дүйнөдөгү алгачкы жасалма интеллект, виртуалдуу алып баруучу веб-сайт жана социалдык каналдарда жаңылыктарды 24 саат бою окуйт жана каражат үнөмдөйт. Бул тууралуу Кытайдын Синхуа агенттиги билдирди. Костюм шым кийип, жаңылык окуган роботтун аракети Синхуа каналынын кызматкеринен көчүрүлгөн. Алып баруучу жандуу болууга аракет кылганы менен эксперттер аны алгачкы жакшы аракет деп баалады. Бул Кытайдын түштүгүндө өткөн дүйнөлүк дрон жарышы. Атаандаштардын жарыш трассасында тез учуу жөндөмү сыналды. Андагы эң жаш жеңүүчү болгону 11 жашта. Жарыштагы 62 катышуучу тең буга чейин саатына орточо 114 км ылдамдыкта учуп, жаңы рекорд орноткон швейцариялык катышуучу менен ат салышты. Дүйнөгө таанымал физик профессор Стивен Хокинг быйыл 76 жашында дүйнөдөн кайтты. Ал 14 мартта Кембриждеги үйүндө таңкамал көз жумган. Жаш кезинде эле оор илдетке чалдыккан Стивен Хокинг Айнштейнден кийинки эле эң көп сөзгө алынган абройлуу окумуштуу эле. Анын эмгектери миллиондоп сатылып, атагы алыска тараган. Аны көргөндөр дароо таанышчу, өзгөчө мыкты адам эле. Көргөч илимпоз инвалидтик коляскасында алсыз көрүнгөн бул киши биздин аалам тууралуу түшүнүгүбүздү өзгөрттү. Ал студент кезинде дегенеративдик нейрон оорусунун алгачкы белгилерине кабылган. Бара-бара анын денеси толугу менен шал болуп, ал баарлашуу жана иштөө үчүн компьютердеги үн синтезаторун колдонгон. Бирок бул абал аны чүнчүтүп, токтотуп койгон жок. Мага 2 жыл гана жашайсың деп айтышкан эмес. Бирок дарыгерлер менин келечегимди көрбөй турганын туйдум. Убакыттын кыскача тарыхы аттуу китеби ага дүйнөлүк атак алып келди. Китептин 10 миллион нускасы сатылган. Бирок көп киши аны сатып алганы менен бир аз гана окуса керек. Анын убакыт, космос жана мейкиндиктеги кара үңкүрлөр тууралуу теориялары абдан татаал, даярдыгы жок кишилер түшүнө албас эле. Бирок ал баарлашууга келгенде өзгөчө гений экенин көрсөттү. Хокинг лекцияларды окуп, интервьюларды берип жүрүп, атактуу жылдызга айланган. Анын жеке жашоосу бир кылка болгон жок. Биринчи аялы Жейн менен 3 балалуу болушкан. Жейн аны 1990 жылга чейин карап жүрдү. Бирок Стивен өзүнүн медайымын тандап, аялын таштап кеткен. Кийин алар үйлөнгөндөн кийин Хокинг зомбулукка кабылган деген айыптар келип чыкты. Полиция тергөө жүргүзгөн. Бирок далилдердин жоктугунан иш жабылган эле. Стивен медайы менен кийин ажырашып кетти.
Кийинки жылдары Стивен жагы менен инфракызыл нурларын жылдыруу аркылуу гана компьютер жардамы менен сүйлөп калган. Оорум тууралуу эч жакшы нерсе айта албайм. Бирок ал мени өзүмдү аяп, боор оорутуп отурганга үйрөттү жана жасай алчу ишимди кыла бердим. Ооруга кабылганга чейинки жашоомо караганда азыр көбүрөөк бактылуумун. 2014-жылы анын жашоосу тууралуу бардык нерсенин теориясы аттуу көркөм фильм тартылып, Хокиндин ролун Эдди Рейдмен аткарып, Оскар сыйлыгын алган. Көзү тирүүсүндө эле Кембриджде анын айкелин тургузушту. Оор илдет менен күрөшүүдө көжөрлүктү Стивенчелик эч ким көрсөтпөсө керек. Биздин аалам тууралуу түшүнүгүбүздү Стивенчелик эч ким кеңейтпесе керек. Биз жыл жыйынтыктарына арналган программабызды ушуну менен жыйынтыктайбыз. Аны алып барган Эрмек Максутова. Эфирде кайрадан жолукканча саламатта калыңыздар.